Айылдан кат. Мен, Калмаматов Бактыбек. Саясатка жаштайыңан келдиң. Кабыргасы катып калган карт бөрүлөрдүн арасында 26га араң толгон сенин келечегиңден коркуп турдум. Кыргыз мамлекетинин эгемендигин жана көз карандысыздыгын сактоого ант беремин. Эл арасында «Кокусуна эле келип калды, арышы алыс барбайт» деген сөздөрдү угуп, ан сайын сага боорум ооруп жүрдү. Кыргызстанда, билесиңерби, самолетко отурмак турсун, жанынан көрбөгөн да адамдар бар, миңдеп, миллиондоп саналат. А бизде өкмөт башчынын аты самолетто учуп жүрөт. Аллахым сөзүңдүн өтүмдүү, жүзүңдү сүйкүмдүү жараткан экен. Бат эле жылдызың жанып, топ жарган эл өкүлү болуп чыга келдиң. Башыңдан өткөн оор күндөрдү көптөр биле бербесе керек. Ата энең, үй бүлөң эле эмес, тууган уругуңа чейин куугунтук көрүштү. Ошол күндөрдү эстесем, азыр да жүрөгүм ооруйт дегениң эсимде. Коркутуп үркүтүүлөр, каралоолор жеке мени жүдөтсө, тарапташтарымдын көңүлүн оорутту, мен аны сезчүмүн деп айтканың бар. Чынында сени мезгил торолтуп, кыйынчылыктар курчутту. Ажо Атамбаевден коркпой, аны ак мөөргө теңегениңди, Бабановдун аргымакчырын көтөргөнүңдү, кан ичкич зөөкүр Азиз Батукаевдин маселесин коркпой айтып, талкаланып жаткан Кумтөр жана мөңгүлөрүбүздү коргоп чыкканыңды, коррупционерлерге каршы катылганыңды көрүп, ушул жигиттин өмүрү бөөдө кыйылып кетпесе экен деп тобо келтирчүмүн. Арийне, чындык баарын жеңет экенин далилдедиң. Бүгүн бизден прокуратурадан, соттон качып кетет, бирок АБИИР сотунан эч ким кача албайт. Ак менен кара кармашканда ар бир саясий кадамың жаныңды тишиңе тиштеп алгандай көрүнүп жатты. Сен каршы чыккандар сени шырпыктай эле сындырабыз деп ойлошкон. Тоодой болгон жүрөгүң, кылычтын мизиндей болгон курчтугуң менен баарына айбат берип, сен сынган жоксуң. Тескерисинче, сенин ар бир айткан сөзүң калың элдин катмарына сиңип, эл уулу атыңдың. Бул бакыт элдин үстүнө конгон эң чоң бакыт деп биз эсептейбиз. Өзүңдөй карапайым жаштардын саясатка агылып келишине үмүт бердиң. Убакыт учкан куштура. 5 жыл деле өзүм дебей, өлкөм деген бакандай саясатчыга айландың. 2015-жылы парламентке келбей калдың. Аттиң, эл ээрчитип калган экенсиң, баары сени издеп жатышты. Жаман оюмда «Баланын саясий сапары карыган экен» дедим. Бир топ жылдар көрүнбөй кеттиң. Элден айланса болот экен, эл сени унуткан жок. Эски тасмаларыңды колдон колго беришип, алкап жүрүштү. Силерден кийинки келген парламентте сенин жоктугуң билинип турду. Жогорку Кеңештин депутаттары тилин тишке катып, те баягы сен сүйлөгөн микрофон бош калды. Эл арасында «Бакыт болгондо айтат эле, көзгө сайып көрсөтөт эле» деген кептерди көп укчу болдум. Өлбөгөн жанга күн өтө берет экен. Анткени менен күндөн күнгө элдин үмүтү өчүп, өлкө сазга батып барат. Бийликтин башаламан башкаруусуна каяшаң айтууга бир да саясатчы батына албады. Күндөрдүн биринде үн каттың. Мындан ары коррупция менен күрөшө албайт ал. Элиңдин үнү сага да жеткен экен. Бир күндө эле интернет желеси сенин видеолоруңа жайнап жатып калды. Жок, баба, агам деп, жердешим деп тынч отура берсең да жарашмак. А сен анткен жоксуң, анткени сен табиятыңдан жердешчил эмес, мамлекетчил экениңди далилдедиң. Бийликтин кемеси оодарылаарына аз калганын кайра кайра эскертип жатты, бирок бийлик сени уккан жок. Эми ошол мени чүнчүтүп тепкилегендер бүгүн Жээнбековду айга күнгө теңеп, аңга алып баратат, аңга. Этеги дал сен айткандай элдик төңкөрүш менен аяктады. Сенин көрөгөч экениңе дагы бир жолу таң берип отуруп калдык. Көп өтпөй жаңы бийлик орноду. Элдин баарына сени кайсы кызматка барарың кызык болуп турду. Көп нерседен көңүлүң калган экен, кызматка кол шилтеп басып кеттиң. Бир жолу көчөдөн жолугуп калдык. «Көрүнбөй кеттиң», – дедим. 2 айдан кийин Садыр Жапаровду президент кылабыз. Аба, азыр элге сөз сиңбей калган учур, кези келгенде айтаарбыз деп гана тим болдуң. Ошол учурда элди жаңы үмүт арбап турган кез эле. Арадан андан бери дагы бир жыл өтүптүр. Шайлоодон шайлоо өтүп, элдин деле, бийликтин деле эси ооп бүтмөй болду. Буюрса, бул акыркы шайлоо болот го. Бул шайлоого сен да аттаныпсың. Азаттык, Ала Тоодо азаттыктын таң атып, азаттык. Жети атаңдын арбагы колдоп, жетигендей жылдызың жансын, эгемендүүлүк үчүн, эркиндик үчүн деп какшап жүрүп, оозуңа сала бергендей Азаттык партиясын тандапсың. Азаттык кимдир бирөөгө партиянын аталышы болсо, сен үчүн бул өмүрлүк ураан экенине толук ишенем. Бир кездерде сен элиң үчүн туруп бергендей, эми элиң да сен үчүн туруп берер бекен? Тандоо бир, бирок өлкөнүн тагдыры баарыбыздык. Жылт этип келген бакыттын баасын кээде билбей калабыз. Мезгилдер менен кошо кеткен соң, аттиң деп калмайбыз бар. А кагылайын, калың журт, элим деген уулдарыңа качан арка бел болосуң? Жети атабыз күрөшкөн азаттык болсун жеримде, жети өлчөп бир кескен азамат болсун элимде. Азаттык, Ала Тоодо азаттыктын таң атып, азаттык. Тасма абаң.